Кыргыз Республикасынын Экономика жана коммерция министрлигине караштуу Стандартташтыруу жана метрология борбору тарабынан бекитилген техникалык шарттарга ылайык, Бишкек шаарынын сот приставдары кызматынын кызматтык автоунааларына жаркылдоочу маяктар, атайын айырмалоочу жазуулар жана үндүү сигналдар орнотулду. Бул чара соттун мажбурлап алып келүү жөнүндө токтомдорун аткаруунун натыйжалуулугун жогорулатуу жана кызматкерлердин коопсуздугун камсыз кылуу максатында ишке ашырылды. Кызматтык автоунаалар сот приставдары кызматынын ишин ыкчам жүргүзүүгө шарт түзүп, тиешелүү даректерге тоскоолдуксуз жетүүсүнө мүмкүнчүлүк берет. Тышкары, жаркылдоочу маяктар жол кыймылынын башка катышуучулардын көңүлүн буруп, коопсуздугун камсыз кылса, ал эми атайын жазуулар тиешелүү кызматка таандык экендигин билдирип турат. Белгилей кетсек, мындай иштер сот приставдар кызматынын баардык аймактарында дагы жүргүзүлүп жатат.